Ох, ушул экзаменден кантип өтөм деген учурлар сиздерде да болуп жатабы, урматтуу менин көрүүчүлөрүм? Эгерде сиздер экзаменге барып, бирок эч өтө албай кыйналып жаткан болсоңуздар, анда менде онлайн платный курс бар. Ошол курска катышып өтсөңүздөр болот. Азыр мен сиздерге онлайн платный курска катышканда кантип даярданасыңар, ушул боюнча сиздерге маалымат берип кетейин. Онлайн курста сабактар WhatsApp группада жана Telegram каналда болот. Telegramдан силер Жолдо жана Жылдыз KG боюнча жасалган даяр видео сабактарды көрүп даярданасыңар. Баардык билеттерди мен түшүндүрүп, толтуруп көргөзүп кеткем. Ошолорду көрүп, ошого карап толтуруп үйрөнөсүңөр. Андан сырткары, экзамен учурунда силерди көп адаштырып жыгыткан, сүрөттөрү жана сөздөрү окшош адаштыруучу суроолор боюнча жасалган видео сабактарды көрүп, аларды айырмалап үйрөнөсүңөр. WhatsApp группада кечинде 2,5 сааттын тегерегинде тест толтуруу боюнча практикалык сабак болот. Ошого катышып, мен жиберген суроолордун жоопторун тапканга аракет кыласыңар. Андан сырткары, каалоочулар үчүн каталардын үстүнөн иштей турган атайын марафон группа бар, ошого кошомун. Ал группага кошулгандан кийин каталардын үстүнөн иштөө боюнча иш алып барылат. Баардык каталарды аныктатып туруп, анан аларды жоюу боюнча иш жүргүзүлөт. Мына ушул мен маалымат берген сабактардын баардыгына катышсаңыздар, экзаменден өтүп кеткенге силерге мүмкүнчүлүк чоң болот. Менин онлайн курсума катышкандардан 25-30 жолуга чейин барып өтө албадым деген окуучуларыман да экзаменден өткөндөр болду. Анан эң жакшысы, менин онлайн сабактарым силерге үйдө олтуруп эле даярданганга мүмкүнчүлүк берет. Үйдө олтуруп эле даярданып, экзаменден өтсөңүздөр болот. Эгерде онлайн курска катышып даярданам десеңиздер, мен экранга WhatsApp номерди чыгардым. Ошол WhatsApp номерге жазыңыздар. Мен толук маалыматтарды берем жана онлайн курска каттап коем.